Бетиме уход кылгыча силер менен ой толгоо кылайын дедим. Океанум сериясындагы крем менен колдоном, Фаберликтики. Мынакей, бетке туура кам көрүп, возраст келгенде уже эле туура кам көрүп башташыбыз керек. Так, уже бетке видео тарткыча эки жолу сүйкөнүп окшойт да. Бул деле эмгек экен. Мен өзүмө мындай миссия коюп алдым: Фаберликтин мүмкүнчүлүктөрүн кененирээк элге жеткизиш. Өзүңөргө тандап, любой бир топтомду алып алсаңар болот, Фаберликте топтомдор толтура. Мен кышкысын алтын сериясы менен колдонуп аткам. Азыр жайкыга ушул Океанум сериясын таап алдым, аябай жакшы экен. Анан вокруг глаз ды койгондо, кыздар, мындай сонун неме бар, приспособление бар. Могу жерде подшипниктин шариктерине окшош катуу шарик, муздак болот негедир. Кстати, ошо анан монтип биздин көзүбүздүн тегерегинде сөөк бар го, прям могу жумшагына эмес, сөөгүнө ушундай кылып массаж кыласыздар, көрдүңөрбү? Массажный линия менен. Ошондо көзүңөрдүн тегерегинде прыщтар кетет, мынакей. И анан айтайын дегеним, кыздар, Фаберликте сонун мүмкүнчүлүк бар. Үйдө отуруп, ушинтип өзүңөрдүн бетиңерге туура кам көрүүнү үйрөнүп, прыщ болбогонго. Мынакей, мен 48 жаштамын, Фаберликти колдонгонума бир жыл болду, прыщтарым баары кетти. Эми биртке могу сепкилдерим бар, төрөттөн калган сепкилдерим, кудайым буюрса, булар деле кетип калды. Айтайын дегеним, ушундай журналдын жардамы менен, бул журналда бар жогу бар. Фаберликтин уникальности ушунда, бар жогун камтып койгон. Сиз склад издебейсиз, поставщик издебейсиз, реклама кылдырбайсыз. Мына, бар жогу ушул китептин ичинде. Болгону гана аласыз, катталасыз, каалаган товарыңызды тандап аласыз и тааныштарыңызга, тууган уруктарыңызга, куда сөөктөрүңүзгө, тааныштардын тааныштарына сунуштап отуруп эле доходко чыксаңар болот. Ар бир 21 күн сайын ушинтип эле үйдө отуруп, бетиңерге кам көрүп, ден соолугуңарга кам көрүп отуруп эле доходко чыксаңыздар болот. Кимге кызык болсо, мага профилге өтүп кайрылсаңыздар болот.